Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Арап Мали айылынан мындай бир жакшы, сындуу, тектүү красавчик чыгат экен сатууга. Баасы дагы жөндүү коюлат экен. Анда эмесе атты бастырып көрсөтө бересиң, биз ээси менен биргеликте чогуу аттын маалыматын жакшы кылып беребиз анда. Хош, аке, азыркы жашын кандай дедиңиз? Жаз келип калды, жазга жаңасы. Жазга жаңасы. Бул, аке, 490нун баласынын баласы дедиңизби же мен туура эмес түшүнүп калдымбы? Бул жок, буну Акбадан Садыр деген баланы алган. Чекир урук деп. Чекир урук деп келген. Ооба. Кайсы аттын балдары экенин кызыгып көрдүңүзбү? Эми ал өзү сураганда, кызыгып сурагандар болсо, номерин берем. Болду, ал тактап бере берет, а? Тактап бере берет. Болду. Негизинен линиясына кызыкпасаң деле, аттын өзүнө кызыга тургандай түрү бар экен, аке, а? Мен ошо үрөңгө кызыгып алдым эле. Неме экен, аке, бирок, а? Сынлы, анан красавчик, беш кашка, беш жылдыз экен да биягы. Анан каминги дедиңизби? Ооба, бул каминг. Ушу мен алгандан 2 ай болуп калды. Болсо бир эки жолу миндим да. Бир эки жолу эле миндиңиз. Мындай мингенге кол тийбей атыптыр да, аке, а? Мингенге кол тийбей атат. А мурдагы ээсем ушундай болгон, миниш керек муну. Көбүрөөк миниш керек экен да. Көбүрөөк миниш керек. Значит, жайлоого мингич издегендер алып миниш керек экен да муну, аке, а? Минип карап алса. Кичине жылоолоп, анан биздин алдыбызга алып келип токтотсоң, атты жакындан жакшы кылып тартып койсок. Машалла. Баасын канча коебуз дедиңиз, аке? Баасын жакын эле кылып 150 коебуз. Баасын 150 000 сом. Токтото бер ушундай. Хош, аке, бою канча чыгат эми мунун? 55ке такайт го, бирок 50 плюс деп кое берели. Бир 50 плюс, а? 55ке такайт го. Мынакей, аттын өзүнө кызыккандар, баасы деле жөндүү болду. Эгер линиясына кызыгам десеңер, алган адамдын номерин берем дейт же өзүңүз деле чалып тактап койсоңуз болот экен, а, баланча аттан келген, түгүнчө деп, а? Ооба. Машалла. Аке, мүнөздөрү кандай экен кароого? Колго жоош. Колго жоошпу? Мындай токуп мингенде, мисалы, жаңы мингиз. Жок, андайга. Кам минги деп атасыз. Андайга жоош. Болду. Болду анда, базарыңызды берсин, аке, жакшы сатып алың. Булак булак деле көрө элек болуш керек жаныбар, э? Улак көрбөгөн, өзүм такалатып койдум. Така дагы жоош турат. Болду.